Канча чыгасың, Сапар? Боюңуз канча чыгат? 170. 170. 170. Жөн чыгат. Болсо атты ченеп алсаңар болот. Мына. Кайрадан эме койго, мына табасы. Түшүр. Канчалык түздүгүн көрсөңөр болот. Ылдыйраак түшүр. Болду ушу. Ошо 65тен жогору, 70тен ылдый экен да. 65тен өйдөбү? 65тен жогору. Бирок бийик экен. 65 деп кое берели. Мынакей, дыйкандын дымдаган атын тартып көрсөтөм бүгүн. Өмүш, Өмүш, Барачылыктын палваны. Өмүш да келип калды, КамАЗга жүктөлдү жана азыркы сорунду Барачылыктан келген Өмүш палван таштап алды. Сапар Шакастелер лейтенант, лейтенант деген аргымагы менен таштап кетти. Кут болсун, Өмүш палван. Ийгиликтерди жарата бер. Ат баккан акеңе дагы рахмат. Биздин айынан чыккан палван деген нерсени айтат. Аракет кыла берели, жигиттер. Ордунан алып. Тезирээк көтөрүлүп, тезирээк. Өмүш, Өмүш, Барачылыктын палваны. Өмүш деген. Дыйкандын дымдаган аты дейт. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн мен сиздерге дагы бир мыкты атты тартып, маалыматын жеткирип берейин деп төш кутчу Барашылбай. Барашылбай айылына келдим. Бул жерде ушул Сапаш аканын Лейтенант деген аты чыгып атат. Анда Автон аке, сиз бересизби маалыматын? Бул жана Өмүш чаап жүрчү атпы? Өмүш бир улакта чапкан. Тайгарада. Тайгарада. Анан ошо чабылып үйрөнүп калды. Ат улак ачса жакшы чыгат. Атка кирет. Улагы жакшы. Жакшы экен. Бунубуз азыр боюнда ченедик, бойлуу экен. Эми кандай теги, порода, кыргыз жылкы? Өзүбүздүн кыргыз аттан, Досканадан Эргешова деген аттын балдарынан. Ошолорго бей кошуп, бир тай түшүп, ошолордон ат болуп, ошо аттын баласы. Жакшы экен. Мунун жашы канча болуп калды? Мунун жашы 2 асы быйыл. Быйыл 2 асы. Былтыртан бери кугазда турат. Былтыр ушу жазда кичине көккө коюп эле киргизип, анан кышта суутуп, чаап үйрөттү. Анан быйыл курукта көккө чыкпады быйыл. 3-4 ай болуп калды, ушу улак бүткөндөн кийин киргизип койгон, ошо боюнча турат. Демек, азыр эми суутуп туруп анан чабыш керек экен да муну, 4 ай. Ошо күзгө апарып, улакка чаптырып сатайлы дедик эле, кичине кыйын керек болуп калыптыр. Ошого чыгарып көрөлү деп элге салып атабыз. Кандай мүнөзү, кароого? Характери бар, жакшыбы? Жакшы, жакшы. Жүгүргөндө эми күлүк, ат жеткизбей качат улак ачса. Жакшы экен. Буту кол, ден соолугу жакшыбы? Жакшы. Ичкен жегени баары жакшы. Улактары кандай барып чыкканы? Улактар өтө зор. Баргандары түзбү? Баргандары түз. Улактары деле болуш керек видеоңда. Ооба, менде бар болуш керек. Себеби Сапаш аканын аты деп Өмүш чабып, баягы Тайгаранын ынтымак улагында болуш керек. Ооба, ошол жерде чапкан. Ооба. Мен таап видеосун дагы кошобуз. Бир 10 мүнөт эле чапты окшойт, кирип эле алып чыкты. Жакшы экен. Канча деп атасың эми мунун баасын? 15 деп атабыз. 15 кеми болобу? Ооба, кеми болот, сүйлөшөбүз. Улактарына жооп дейм, э? Улактарына жооп. Болгону муну ушул азыр турат экен, суутуп анан чабыш керек экен да. Бирок улагы анык деп атат. Каймана аты Лейтенант экен. Лейтенанттын мен маалыматын улай берейин дагы, жакындан да тартып көрсөтөлү. Сапаш аке, оозун азууларын көрсөтсөк болобу? Болот. Азыр 2 асы экен да? 2 асы. 2 асы. Жакшы экен. Мына жагы, кулак башы, маңдайы, омуроосу, туяктары. Арткы туяктары, ич жактары, белин, соорун, калпышын көрөм дегендерге. Мынакей. Анан бою да бойлуу экен. Үстү толобу, Сапаш аке? Толо. Мындай кылып туруп, үстүн бир тартыңчы. Арт жагыңызды да тартыңыз, сор жагын. Жарайт. Эми мен мына арт жактарын да тартып. А? Теппейби? Чоң экен да, коркунучтуу экен атыңыз. Могул беттеринен да тартайын. Ушул экен лейтенант. Улактарым менен кошуп өтөйүн. Калган маалыматын дагы ат ээсине чалып, байланыш ала бересиңер. Жакшы экен, Сапаш эке. Атыңызды жакындан дагы тартып бердим. Эми оозун кагып, ары бери кайрып көрсөтүп койсоңуз болот атты. Оңго солго кайрсаңыз да болот, кагып көрсөтсөңүз болот. Атка берген тарбияңызды кичине көрсөтүп өтүң эми бу жерде. Кулунунан өзүңүздөбү? Ооба, өзүмдө. Кыялы жакшыбы? Кыялы жакшы, жуук. Бери кайрыңчы эми. Бир кагып айдаңчы ылдыйга да. Болду, эми жогору айдаңыз. Суусу кандай, жеңил боорбу? Оорураак мунуку. Калыңыраак. Былтыр 3 айда суу бар. Мына достор, кимге ушундай чоң улактын аты керек болсо, чалып Сапаш акеге байланыша бересиңер. Бойлуу, таза кыргыз жылкысы. Жаш, 78 деген табыры бар экен, э? Ооба. 78. Мынакей Ворошиловдо бир жумуштарым менен келдим эле. Өткөндө Тайгарада 87 ынтымак улак болду го. Ошондо мына Ворошиловдогу өмүш алып чыккан ат. Ананы карасаң, бир жерге чычып сиет деген аттар бар го. Үйүп салыптыр могул жерге. Карасаң. Таги. Ойноп атат, зеригиптир. Керемет жылкы баласы. Тазалыкты сүйөт. Жылтылда үстү чаң болбос, жылкынын эле султаны дегендей экен да жаныбар. Ворошиловдун жакшы аттарынан экен. Сапаш ака, бери качабың, о! Атбек, сен эмне списокто жоксуңбу? Мен бир чаппайсыңбы кара атка да чачырап бир чап. Башка эле бирөөнүн чап. Суу элек. Атбек. Эл өтөт. Кара атың бир чачырап чапчы бир.